90-жылдары «Жаш Кыял» тобу «Ананайын» аттуу ыры менен бүт дүйнөгө белгилүү болгон. Орто Азиянын баардык улуттары бул ырды өз тилинде ырдап, миллиондон ашык үйлөнүү тойлору ушул ырдын коштоосу менен өткөн. Чиркин 90-жылдар кайда кетти, ошол күндөр демекчи, бул ыр 15-20 жыл сахнаны дүңгүрөттү. Андан кийин популярдуулугун аста секин жогото баштады, бирок унутта калган жок. Өзбек ырчысы Равшанбек Тажиматов аны кыргыз тилинде ырдап, кайрадан бул ырга жаңы дем берди. Кандай гана керемет! Аттадым, бирок үйдүн босогосун өткөн күндү эстеп, күн бошобосун. Кайда жүрсөм, бактылуу болорумду. Мен кааладым, мен кааладым. Кеттиң кайда, кеттиң кайда? Күттүрбөстөн тезирээк келчи кайра. Мен обоюн бетиңден кайра, кайра. Кайда жүрсөм, бактылуу болорумду. Мен кааладым, мен кааладым.